Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма ба'д. Мээримдүү жана ырайымдуу Жараткан Аллах менен баштайын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандарыбыз, Алла субханала ва таала баарыбызга ыйман, тауфик, ийгилик, сабыр мына ушул күндөрдө насип кылып берген болсун. Өткөндөрдү өз рахматына, мээримине бөлөп, бейишинен орун берсин. Ар бир инсан бул жашоодо бактылуу жашаганды, оорубастан, эч бир түйшүк, кыйынчылыкты көрбөй жашаганды каалайт. Бирок баардык эле нерселер биз каалагандай боло бербейт. Жашоодо ар кандай сыноолор болгондой эле, бул дүйнө өзү бир сыноо дүйнөсү. Андыктан бул дүйнөнүн өзүнө жараша Жараткан тарабынан берилген биздин мойнубузда милдеттенмелер бар. Ошол эле учурда биз кылып аткан бүтүндөй амалдарыбыздын баардыгын бир гана бул дүйнө үчүн эмес, чыныгы дүйнө болгон тиги дүйнө, акырет дүйнөсү үчүн кылабыз. Анткени чыныгы эсеп кысап, чыныгы Жараткандын бере турган белектери мына ошол дүйнөдө экендигин баарыбыз билишибиз керек. Бул дагы биздин ыйманыбыздын талабы. Андыктан ад-дунья мазраатул ахира. Бул дүйнө акыреттин бир эгин талаасы. Мындайча айтканда, бул дүйнөдө эмнени эксек, буюрса, акыретте ошонун түшүмүн гана көрөбүз. Эгер бул дүйнөдө сиз менен биз эч нерсе эге албасак, Алла Тааланын буйруктарынан орундата албасак, парыздарын аткара албасак, адеп ахлак ээси боло албасак, инсандардын укугун тебелей албай, аларга зулумдук кылган болсок же болбосо кандайдыр деңгээлде мойнубузга түшкөн милдетти орундата албай кала турган болсок, тиги дүйнөдө бейишти эңсөө, Жараткандын ыраазылыгын эңсөө — бул канчалык деңгээлде акылсыздык. Бир күнү бир падыша өзүнүн вазирине мындай кайрылат экен: «Мага кайгырганымда мени эс алдыра турган, ал эми бактылуу болгон учурумда мени ойлондуруп, кайгырта турган бир сүйлөм айтчы», — дептир. Ошол учурда даанышман болгон вазири өзүнүн падышасына ушинтип бир сүйлөм айткан экен: «Бул күндөр да өтөт». Муну айтып атканымда максат, падыша ойлонуп туруп, «Кандай сонун айтылган сөз» деген экен. Чындыгында бул күндөр да өтөт. Башында түйшүк, мүшкүл, кыйынчылык келген учурда мына ушул сөздү эстесеңиз, урматтуу туугандарым, бир туугандарыбыз, урматтуу мусулман бир туугандарыбыз, бул күндөр да өтө кетер. Биз эмне кылабыз? Ошол кыйынчылыгыбыз бир аз да болсо жеңилдеген болот. Ал эми ошол эле учурда эгерде биз ушул эле сөздү акыреттеги эсебибиз кандай болоор экен дегенде, бул күндөр да өтөт. Сен бүгүн байсың, колуңда бар, күчүң толгон, каалаганыңды аласың, каалаганыңды жейсиң, каалаганыңды колдоносуң, каалагандай кылгандай өзүңө ошондой сезилет. Бирок бул күндөр да өтөт да, акыретибиз кандай болот деп ойлонушубуз керек экен. Андыктан дүйнөдө эмнени эксек, ошону тиги дүйнөдө алабыз. Бирок унутпашыбыз керек болгон бир маселе бар, урматтуу агайын туугандар. Бул дүйнө деп, сен дүнүйөң үчүн ушундай аракет кылгын, эч өлбөй тургандай деп айтат. Ал эми акыретиң үчүн, тиги дүйнөң үчүн эртең өлө тургандай мамиле кылгын дейт. Бир адамга айтсаңыз, эртең өлөсүң десеңиз, ал адам үй алат элем, машина алат элем же болбосо тиги жака барып эс алып келет элем дебейт. Ал эртеңки күнүн, тиги дүйнө эмне болот деп куран окуп баштайт, дуба кылып баштайт, колунда бар дүйнөсүнүн баарын садакага берип башташы мүмкүн. Ошол эле учурда бир адамга эч мындайча айтканда бул дүйнө үчүн өлбөй тургандай жаша дегенде, бул дүйнөнүн да өзүнө жараша акысы бар. Кудай Таалам бизге үй бүлө берген, ата эне, бир туугандарды берген, үммөт, эл, ошонун жоопкерчилигин берген инсандар бар. Ошолор жоопкерчиликти орундаш үчүн эч өлбөй тургандай бул дүйнөдө иштеш керек дейт. Бирок шарты — акыретин унутуп калбаш керек, акыретин унутуп калбаш керек. Ошондуктан экөөнүн балансын кармоо өтө маанилүү. Акырет деп, ибадат деп гана дүйнөнү таштап коюп, биротоло үй бүлөңдү, бала бакыраңды, бүт баардык нерсени таштап коюп, Алла Таалам берет деп бир куру тобокелчиликке өтүп алып, кандайдыр деңгээлде динди терең түшүнө албагандын бир маанисин көргөзгөн бир адам болуу дагы эмес, балким, иншалла, ибадатыңыз, эң берекелүү убактыңыздын баарын ибадатка берип, бирок ошол эле учурда баягы айтылгандай, бирок бул дүйнөдөн дагы насибиңди унутпа дегендей, унутпогонго аракет кылсак, жакшы болгудай. Ошондуктан талааны бош таштаган зыяндуу болот, бирок зыяндуу нерсе ошол талаага эгиле турган болсо, адамдардын мээсин, башын айланта турган, ден соолугуна зыян бере турган нерсени эгиле турган болсо, анда андан да зыяндуу болот. Андыктан анын бош калганы да жакшыраак болот дейт. Ошондуктан бул дүйнөдө бир нерсени аткарайлы, бирок Алла Таалам буйруган нерсени аткарайлы. Алла Таалам тыйган, арам кылган, чектен чыгарган, бизди ыймандан чыгара турган нерселерди бул дүйнөдө орундатпайлы. Эмнеге дегенде, ар бир кылган амалыңдын сурагы бар тиги дүйнөдө деген маселе бар. Биз кээде өлбөчүдөй жашайбыз, эч нерсе болбочудай жашайбыз. Качан гана башыбызга бир кыйынчылык келгенде, өзгөчө мына быйылкы жыл, өзгөчө март айынан бул жагына деги эле, те жылдын башынан баштап дүйнөлүк деңгээлде адамдар эч тиземди бүкпөйм, мен башымды ийбейм, менин күчүм ушунчалык күчтүү, эч жака муктаж болбоймун деген инсандар, коомдор дагы кичинекей бир оорунун айынан кандай абалга келдик. Алла Таалам кааласа, бир элди өзүнө келтириш үчүн, тобо келтириш үчүн, эгер ойлонсо, ошондо дагы жүрөгү бар болгон болсо, ойлонгон болсо, бат эле экен. Андыктан сөзсүз түрдө башыбызга бир кыйынчылык келиш керек да, анан биз Аллах дешибиз керекпи? Биз муну ойлойлу. Бир окуяны айтайын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир жакшы бир хадиси бар. Бул хадисинде төмөндөчө айтат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: бул дүйнө момун мусулмандардын зынданы, ал эми ыймансыз кафыр инсандардын, ыймансыз инсандардын дагы бейиши деп айтат. Бир күнү бир падыша, мусулман падышасы атын минип алып, базарды аралап, өзүнүн карамагында инсандарды кыдырып баратса, бир ошол жердеги еврей улутундагы, бирок мусулман эмес бир адам, колунда жок кедей адам, май сатып күн көргөн адам токтотуп, аттын чылбырын кармап: «Падыша, кечирип коюңуз, менин сизге суроом бар. Силердин пайгамбарыңардын бир хадиси бар экен, бул дүйнө момун мусулмандардын бейиши, ал эми ыймансыздардын бир тозогу деген эме, ыймансыздардын бейиши, мусулмандардын бир зынданы деген хадис бар экен. Мен бул хадисиңерди түшүнө алган жокмун, анткени сен мына жакшынакай кийим кийип, жашаган жериң балким сарай сыяктуу, хан сарайда жашайсың, жегениң, кийимиң да бүтүн баардыгы ордунда. Ал эми мени карасаң, мен ыймансыз инсан сенин назарыңда, бирок мен зындандай өмүр сүрүп атпаймынбы, кантип түшүнсө болот?» — деп суроо узатканда, жанагы даанышман падыша ушинтип жооп берген экен дейт: «Сен биздин Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин туура эмес түшүндүң. Ал жерде айтыла турган маселе, бул дүйнө момун мусулмандар үчүн бир зындан дегенде, тиги дүйнөдөгү Кудай Тааланын бизге, иншаллах, бере турган, момундарга бере турган бейишине салыштырмалуу бир зындан. Ал эми тиги дүйнөдөгү Алла Тааланын бере турган тозок, ал жердеги азапка салыштырмалуу, ыймансыз инсандар үчүн бул дүйнө канчалык ачка калып, кээде кыйналсаң дагы, бир бейиш сымал жашоо деген экен дейт. Ошондуктан биз ар бир нерсени ойлонгон учурда баардык нерсенин планын, баардык нерсенин эсеп кысабын бул дүйнө үчүн гана эсептеп койбойлу. Урматтуу бир тууган, урматтуу агайын тууган, сизге Алла Таалам берекелүү өмүр берсин, 90дон ашып жашаңыз деп тилек кылабыз. Бирок бүгүн көрүп аткан нерсе, адам 20сында, 30унда, 40ында деле эмне, өлүп кетип атат бул дүйнөдөн. Андыктан биз тиги дүйнөгө эмнени таштадың, ошо маанилүү. Узун жашап, көп жашаган маанилүү эмес, тиги дүйнөңө эмнени алып бара тургандыгың, эмнени камдап сен жибердиң, ошол маанилүү экендигин эстен чыгарбайлы. Кээде бир көңүл, кээде бирөөнү алек алып салам берип коюу, кээде бир оорулууну зыярат кылып коюу, кээде бир колуңда бар болгон болсо, кичинекей чөнтөгүңдөн болгон нерсеңди чыгарып садака кылып берүү. Мына Курман айт жакындап келди. Курман айт учурунда жакшы бир жандыкты союп, Алланын ыраазылыгы үчүн деп, бир мойнуңдагы милдетти орундатуу менен бирге, экинчиден, канчалаган муктаж инсандарды, оорулуу инсандарды, аларды дарылап аткан догдур адамдарды, жеке эле кызмат кылып аткан инсандарга эт таратып, алардын батасын алуу, мына ушул өтө маанилүү. Качан кандай гана адам болбосун, адамдын негизги эле денесинде, жан дүйнөсүндө ушундай нерсе бар экен, мейли ыймандуубу, ыймансызбы, бир инсанга жардам берип койсоңуздар, кичине бир жардам берип көрсөңүздөр, ошондо адам кадимкидей ырахат алат. Жакшы иш кылдым дейт ичинде. Бул нерсени балким кээ бир ыймансыз инсандар сооп же болбосо күнөө дегенди түшүнбөгөндүгү үчүн аны бир өзүнө милдеттеме, инсандык милдеттеме деп билет. Бирок биз мусулман пендеси, келиңиздер, билген инсандар болгондуктан, биз баардык нерсени бул дүйнө үчүн камдап калбайлы. Нечендеген чоң чоң Карун сыяктуу канчалаган байлыгын көтөрүп, анын ачкычын, казынасынын ачкычын ташыганга эле бир канча ондогон кызматкерлер жүргөн бай инсандар өткөн дүйнөдө, алар дагы дүйнөсүн алып кете алган жок. Эмне кылды? Бул дүйнөдө калып кетти. Ошондуктан бул дүйнө акыреттин эмнеси деп атабыз, бир эгин талаас дейбиз. Сөзүмдү жыйынтыктап жатып, урматтуу агайын туугандар, пайгамбарыбыздын дагы бир айткан жакшы бир хадиси бар. «Эртең кыямат десе, анда сен бүгүндөн көчөт эгип кал», — дейт. Бир инсанды эртең кыямат кайым болот, бүттү, жыйнаганың, топтогонуң баары жок болду деген болсо дагы, сен кыямат эмне болот десе, эртең десе дагы, сен көчөт эгип кал деп атат. Эмнеге дегенде, сен эртең кыямат болот десе дагы, тиги дүйнөңдү ойлоп атасың. Тиги дүйнөң үчүн сен бүгүнтөдөн бир жакшылык ишти кылып кал, себеби ал сенин эсебиңе тиги дүйнөдө жазылат дегендик. Мына ошол нерселерди аткарып аткан учурда, бул дүйнө акыреттин бир эгин талаасы дегенде, сен бул дүйнөгө Жараткандын, Алланын ыраазылыгы үчүн деп гана аткара турган амалдарды кылышыңыз керек. Экинчиден, кылып аткан жакшылык боло турган болсо, аны эч качан милдет кылбашыбыз керек. Андан сырткары, Алла Таалам көрүп турат го, ушул жетиштүү. Негизинен инсандардын көрүп, барктап, мактап, сизди келип жактап же болбосо «Ой, сен жакшы иш кылдың» деп айтышы шарт эмес. Болгон болсо, ал дагы Жараткандын сизге болгон сүйүүсү айттырып аткан болсо. Бирөө келип сизди айтып, сизди келип «Мен чын дилден айтып атам, силер жакшы иш кылып атасың, сен могул ишке себепкер болуп атасың» деген болсо, демек, Кудай Таалам анын жүрөгүнө салды дегендик. Бирок сиз аны талап кылбаңыз, андан күтпөңүз деген нерсе. Ошол бул дүйнө акыреттин бир эгин талаасы деген маселе дагы ошол экен. Эгиниңизге, эгер эгин талааңызга сиз туз барып эгем десеңиз, андан эч качан буудай өнүп чыкпайт. Эгерде сиз буудайдын уругун эккен болсоңуз, анда буудайдын ошол эгинин түшүмүн сиз жейсиз. Кээ бир инсандар бар экен, дарак эгет экен дагы, көп жылдап күтөт экен. Мына ошол көп жылдап күткөн нерсесин кээ бирлери эч нерсе экпей туруп делечи, анан экпей туруп, бир буудайдын данын экпей туруп, анан буудай нан күтөт экен дейт. Экөөнүн эмне айырмасы бар десе, биринчиси сабырдуу, акылдуу, ыймандуу инсан «Мен жебесем дагы, мен эктим, бирок мен көрбөсөм дагы, менден кийинки муун көрсүн» деген сезим менен кетип атат. Ал эми экинчиси болсо эч нерсеге аракет кылбайт дагы, баардык нерсени тобокелге салып, кыялкеч, мындайча айтканда, кыялданып гана «Мен ушул бир нерсе аракет кылып койбосом туруп, мага берет, бир күн баратсам, алдымдан бир нерсе чыгып калса, миллион доллар чыгып калса» деген сыяктуу туура эмес пикирлерге кирет экен. Баардык нерсе андай бир сюрпризге толгон бир нерсе эмес кээде. Ошону да эстен чыгарбаңыздар. Бул дүйнө да кээде сыноо дүйнөсү дегенде, азап дүйнөсү да болуп калышы мүмкүн экен. Ошондой инсандар үчүн көп кыялкеч болбойлу, келиңиздер, реалист болойлу. Реалдуу бир жашоо жашап атабыз, бирок Алла Тааланын мээриминен, Аллахтын кечириминен, Алла Тааланын берешендигинен 99 000. Келиңиздер, урматтуу бир туугандар, бир сыйра окуп, маанисин түшүнүп чыгайлы, үмүтүбүздү үзбөйлү дагы. Ошол 99 ысмын Кудай Таалам бул дүйнөгө чачкан экен. Бул дүйнөдө ар бир ысмынын өзүнүн бир көрөнгө көрүнгөн нерсеси бар. Жамал ысмы менен Алла Тааланын кооздук, тоонун кооздугу, табияттын кооздугу, адамдын сулуулугу, гүлдүн сулуулугу, мындайча айтканда, жан жаныбарлардын кооз сулуулугун карап туруп, демек, бул жерден Жараткандын Жамал ысмы деген эмне ушундай көрүнгөн турбайбы. Кайсы бир деңгээлде Жалал ысмы десе, бир инсандардагы сүр, айбаттуулук, ошол нерсе көрүнөт. Ошондуктан биз баардыгыбыз мына ушул нерселерде өзүбүзгө сабак алган бир инсан болууну насип кылган болсун Алла Субханала Таала. Иншалла, биз бул дүйнөдө эмнени эксек, тиги дүйнөдө ошону ала тургандыгыбызды дагы бир эскертүү менен биргеликте, баарыңыздарга, иншалла, жакшылыктарды каалайлы. Элибиз ушул дарттан, ушул илдеттен бир гана биздин эл эмес, дүйнө эли арылган болсун, кутулган болсун. Алла Таалам да баарыбызга өз мээримин берип, дайыма баарыбызды ыйман жолунда бекем кылган болсун. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.